пожалуйста, вход по 4 человека. И без масок у нас запрещено. Это первое, то, что мы сразу предлагаем нашим гостям. Пожалуйста. Пожалуйста. Вот по требованию тоже у нас. Видите, дезинфицирующий коврик. Это обязательно. Следом средство для дезинфекции. Ручки мы также сразу предлагаем нашим гостям. Пожалуйста, обрабатывайте руки. С этой стороны у нас есть и с этой стороны. Пожалуйста. Дальше у нас идет разметка по 1,5 метра. Бұл ашқана карантин учурында тамақ жеткіріп беру жатында іштеп жатты. Әлемеге жетен тарта қардарлар үчін қайра ешіктерін ашып, ішкері қаул ала башташқан. Мұрдағыға салыштырмалу келгендер астейт мекеменің администраторы. Анында себебі бар. Ашқана жалпысынан 164 орынға есептелсе, учурда қонақтар құдып, 50 ғана отырғыш даярдалып қойылған. По требованию мэрии и нашего правительства у нас 50 посадочных мест. Ровно 50 посадочных мест, пожалуйста. И, естественно, соблюдение точно так же 1,5 метра у нас расстояние между столами. Мекеменин жетекчилигинин айтымында санитардык талаптарды сактоого бардык аракеттер көрүлүүдө. Мисалы, ар бир коноктон кийин үстөлдүн үстү дезинфекцияланып жатыптыр. Ошондой эле келген кардарларга да бир катар шарттар коюлган. Биз Борбор калаадагы кардарлар көп келген ашканалардын биринде турабыз. Мындагы жетекчилик карантинден кийинки ачылышка катуу даярдык көргөнүн билдиришүүдө. Мындагы жумушчулардын бардыгы бет кап, колгап кийип иштеп жатышыптыр. Санитайзерлер дагы бир топ жерлерге орнотулган. Калгада бет капсыз кирүүгө болбойт деп эскертүү илинип турганы менен мындай талапка баш ийбей кирип алгандар да бар экен. Андайларга эскертүү берилип тышка чыгарылып жатат. Это требование, что у нас нужно перейти. Хорошо, хорошо. А сейчас покушаем. А кушать должен вот так снять, правильно, потом это, пожалуйста. Это требование, что мы будем сам делать. Ошондой эле пандемиянын кесепети ашканада иштеген жумушчуларга да тийген. Буга чейин мында 26 адам иштеп келсе, карантинден кийин анын 10 гана жумушка тартылган. Айрымдары коронавирустун очогу чыккан аймактарда болгондуктан аларга ишке чыкпай туруу сунушталган. Суу. Что? Газа жок, су. На русском. Давай воду без газа, только быстрее. Быстрее? Сахнадагы артисттер жут аталышындагы спектакльге кызуу даярданып жаткан учурлары, коюучу режиссер процесске кылдат көз салып, оюнчуларга жарык берүүчүгө улан бир сунушун айтууда. Сырттан көз салган кишиге спектакльди бир топтон бери даярдап жатышкандай туюлат. Бирок жетекчиликтин айтымында кечээ аларга иштөөгө уруксаат берилери менен түндөп артисттерге чалып чыгышып, алар түнү менен ар кайсы аймактардан келип таң атпай жумушка чыгышкан. Балдар көздөрү түнү менен Кочкордон келишпедиби байкыштар? Кочкордон, тетиги Оштон, тетиги Токтогулдан, тиягы Нарындан бери келип атышат байкыштар. Бияктагылар тиги эмеден Токмок, Кегетиден бери келип атышат байкыштар. Кечөөнү чалганбыз, түнү менен келиштирип байкыштар. Потому что 2 айдан бери сагынып калды, ар ким өзүнүн ишин сагынып атат да. Ошону менен жашайт. Ошого рахмат, ошондой жаштарыбыз бар байкыштар. Келип алып күндүн түнү менен убактысын кеметпей өзүнүн ылайыгын таап келип атышат азаматтар просто. Качан жана бүт уруксат берилгенден кийин көрүүчүлөрдү биз ошо жакшынакай спектакльдер менен, сонун спектакльдер менен, концерттер менен тосуп алалы деп атат да жанагы эмеден кийин кыйналды да адамдар. Эс алгысы келет, концерт көргүзү келет, спектакльге жаратылышка чыккысы келет, музейге киргизи келет, туруп адамдар үйдө. Анан ошон үчүн ошол жалпы адамдар ошо сагынычын таратыш үчүн биз даяр болуп турушубуз керек да. Кандай ачылды биз жанагындай байкуш кыйналып үйдө отурган элге бир маанай тартуулашыбыз керек. Бул эми биздин түздөн түз милдетибиз да. Хорошо. Спасибо большое. Если вопросы будут, пиши. Ну я думаю, все. До свидания. А спешишь? Как сказать? Бакен Кыдыкеев атындагы мамлекеттик жаштар театры кечээ аачылары менен жигердүү иштеп башташкан. Учурда имаратта жакынкы келечекте боло турган спектакльге кызуу даярдык көрүп жаткан артисттердин үнүнү коголот. Жалпысынан театр сүйүүчүлөрүнө 5 спектакль даярдалыптыр. Анын бири Үмүт деген аталыштындагы моноспектакль. Тактап айтканда сахнада бүтүндөй бир окуяны жалгыз гана кыргыз эсеринин эл артисти Назира Мамбетова айтып берет экен. Бакен Кыдыкеева атындагы жаштар жана жеткинчектер театрынын директору Тимирлан Исманбековдун айтымында мекемеде карантиндик санитардык нормаларды сактоого бардык аракеттер көрүлгөн. Артисттер жана башка кызматтагылар кезек-кезеги менен жумушка келип жатышыптыр. Мисалы сахнада азыр 5 эле киши жүрүп атат.
бешіле кіші жүріп отады. Бірақ аралықтарын қараса, қандай деңгелді іштеп отады. Анан жаңағы бізде туалеттің ішінде бүт бары қойылған. Барды қолын дорында жуышады, бетіндегі бүт барын шайқап шығып тұрышады да, анын барлығы даярда. Ошон үшін біз азыр көп актерлерді шақырған жоқпыз. Бізде кемінделер 50-ге жақын шығармашылық коллектив бар. Ошон ішіне бір 10 шақтысы ғана келіп отады, 5-6 ғана келіп отады. Мысалы жаңа костюмерлер келеді, костюмді алып беріп қойылып кетіп қалып отады. Ал жерде тұрбайды да, только актерлер 5 ғана кіші ресторандан істешеді. А қалғандары алып келеді, өзінің мысалы реквизит алып келді, все, кетті. Анан ертең күні башка сахнага келет, бир 10 мүнөт, 20 мүнөт келет, керектүү менен берет да кайра кетет да. Вот ошондой нерселерди сактап атабыз да. А бардыгын бир жерге үйүп алганда жанагындай правилаларды сактай албайбыз. Ошол эле убакта уруксат берилгенине карабастан айрым музей, театр жана агартуучу жайлар азырынча ачыла электиги белгилүү болду. Алар келе жаткан аптанын башында иштеп башташы ыктымал. Ал эми республикалык штаб тарабынан буга чейин ишмердүүлүгүнө уруксат берилген мекеме, ишкана жана уюмдарга карантиндик санитардык талаптарды так сактоо керектиги айтылып, эскертүүлөр берилүүдө. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС.